Кыргызстандын жеңил өнөр жайы калкты жогорку деңгээлде иш менен камсыздап өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүдө маанилүү орун ээлейт. 40 чыкыл тигүү машинасы, 2 үтүгү бар ишкана айына электр энергиясы үчүн 40 000 сомдун тегерегинде акча төлөйт. Тигилген кийимдердин 90% чет өлкөлөргө багытталган үчүн ишканадагы жумуш бир дагы мүнөткө токтобошу керек. Өндүрүштө 1-2 саатка гана свет өчүп иштебей калса, чыгымдар иштин көлөмүнө жараша миллиондоп саналат. Бирок акыркы жылдары бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө суу тартыштыгынан улам так ушул маселе кыйнап келет. Мындан улам Кыргызстан электр жарыгын чет өлкөдөн сатып алууга аргасыз. Планга ылайык, быйыл апрелден тарта кийинки жылдын март айына чейин 900 миллион киловатт-саатка чукул электр энергиясын сатып алынат. Товар Казакстандын энергосистемасы аркылуу алынгандыктан, алардын транзитке болгон мүмкүнчүлүгү дагы эсепке алынат. 23-чү жылга бизде келишим түзүлгөн. 1 milyar 700 milyon kilowatt saat bu Türkmenya menen. O Özbek'tin linyası menen transit kılabız. Al bugünkü günde mına sentyabr ayından baştap uje bizge gele baştadı. 24-cü yılga gelişim tüzdük. 1,5 milyar kilowatt saat elektroenergiyanı kış mezgilinde Kazakistan bermey boldu. Anın üstüne 400 milyon kilowatt saat elektroenergiyanı Rusya'nın Interrao'da bizdin özü üstün gelişimimiz var. Ошол келишимди транзитке өткөрүп бермек болду. Быйыл макулдашылган көлөмдүн 560 миллион киловатт-саатын алуу пландалган, бирок муктаждыкка жараша бул көрсөткүч өзгөрүп да кетиши ыктымал. Себеби Кыргызстан энергетика жаатында жаратылышка көз каранды. Канча сатып алабыз, токтогул кесине топтолгон суудан улам белгилүү болот. Акыркы 2-3 жылда аталган резервуарга суу аз келгендиктен өлкө Казакстан, Өзбекстан жана Түркмөнстандан электр энергиясын сатып алууга аргасыз болууда. Себеби тармак 15 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрсө, керектүү 18 миллиард киловатт-саат. Жайында бир суткада 23 миллион киловатт саат пайдалансак, кышында 70ге чыгып кетет да, ошону жетпей кетет. Анысына климаттын өзгөрүүлөрүнө мына токтогул суу саасында суу аз. Кандай кылсак да ошон үчүн тыштан экспорттоо мүмкүнчүлүгү болуп турат эми, зарылчылык болуп турат да. Энергетика тармагында азыр иштеп жаткан жабдуулар мурдагы СССРдан калган мурас. Алардын алды эскире баштаганы, акырындык менен алмаштыруу зарылдыгы 35 жыл мурда эле айтыла баштаган. Энергетика тармагынын карызы болсо 137 миллиард сомдон ашты. Мындай кыйчалыш кырдаалдан чыгуу максатында ири пландар коюлуп, биринчи кезекте генерацияны көбөйтүү аракети көрүлүүдө. Бул максатта токтогул кесинин агрегаттары алмаштырылып, камбар ата бирди куруу иштери колго алынды. Бул ири долбоорлор ишке ашканча салынышы батыраак болгон чакан кестерди курууга дагы басым жасалып жатат. Анын үстүнө Кыргызстан Борбор Азияда суу башы катары буга бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Учурда бир нече гидрообъекттердин курулушу старт алып, дагы бир канчасы башталуу алдында турат. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.